Анда эмесе биз офис пакетине кирген дагы бир колдонмо программага киришебиз. Ал Access маалыматтар базасы боюнча программа болуп эсептелмекчи. Дегиле маалыматтар базасы деген эмне? Ушул жөнүндө кичине түшүнүк бере кетсек. Дегиле маалыматтар базасы деп өзү эле айтып тургандай, бул ар кандай объекттер жөнүндө маалыматтарды жыйноо же болбосо маалыматтардын кампасы деп айтып койсок болот. Башкача айтканда, каалагандай бир объект боюнча маалымат топтоп, аны ар кандай категориялар боюнча сактап, жыйнактуу сактоо ошол маалыматтар базасын түзөткөн. Жана ушул маалыматтар базасы менен иштөө үчүн дагы ар кандай программалар пайдаланылат экен. Анын ичинде Microsoft Office пакетине кирген бул Microsoft Access маалыматтар базасынын программасы болуп эсептелет экен. Эми дегеле маалыматтар базасын түшүндүрүп көрөлү. Мисалы, дүкөн деген маалыматтар базасын карап көрөлү. Башкача айтканда, ушул тиричилик техникасын саткан дүкөндөгү товарлардын аты, мисалы маалымат деп коелу. Сыналгы, DVD плеер, муздаткыч, микротолкундуу меш, электр эт туурагычы. Товардын баасы деген маалымат, башкача айтканда ошо ар бир объект же товар боюнча алардын баасы боюнча маалымат. Канча коюлду, башкача айтканда дүкөнгө канча штук коюлду, канчасы сатылды жана түшкөн акча. Мына бул жерде ушул дүкөндөгү тиричилик техникасынын сатуу боюнча маалымат жыйналган. Эми бул маалыматты дагы тактай келет турган болсок, анда мына ушул ар бир товар боюнча дагы кошумча маалыматтарды жыйнасак болот экен. Алар эмне? Мисалы, сыналгынын түрлөрү: Panasonic, Sony, Sharp, LG. Ошондой эле муздаткычтын түрлөрү: Beka, Samsung, Sharp, LG жана башка. Жана мисалы DVD плеерлердин түрлөрү. Мынакей. Бул жерде башкача айтканда дүкөнгө коюлган товарлардын дагы көбүрөөк маалыматы берилип атат. Эми мындан дагы ары кете берсек болот. Башкача айтканда, мисалы Beka муздаткычынан канча складта канча бар, анын канчасы сатылды, сатыкка чыкты жана башка деген дагы ушул товарлар боюнча маалыматтар жыйнай берсек болот экен. Бул маалыматтар базасы деген эмне экендигин түшүндүңүздөр деп ойлойм. Демек, маалыматтар базасы деген ушу кандайдыр бир тема боюнча же кандайдыр бир объекттин касиеттерин чагылдырган маалыматтарды жыйноо болуп эсептелет экен. Жана ошол жыйналган маалыматтарды жыйнактуу, компакттуу кылып, ылайыктуу кылып бир программанын негизинде көрсөтүү болуп эсептелет экен. Эми бул маалыматтар базасынын менен иштөөгө арналган программаны карап көрөлү. Демек, ал программага деле биз пуск баскычынын жардамы менен все программы жана Microsoft Office, мындан Microsoft Office Access 2007 дегенди тандап алабыз. Эгерде 2003 болсо, анда 2003 дегенди тандап алабыз. Ачабыз. Демек, Access программасы азыркы кезде эң кеңири таралып аткан программа болуп эсептелет. Башкача айтканда, Office пакетине кирген эң популярдуу маалыматтар базасы боюнча эң популярдуу программа болуп эсептелет экен. Мынакей, бул маалыматтар базасын башкарууга арналган Access программасына киргенде эле ушул терезе келип чыгат. Башкача айтканда, биз маалыматтар базасын түзүүчү биринчи терезе болуп эсептелет экен. Мындан мынакей сол жагын карап көрсөңөр, категория шаблонов деген бар. Башкача айтканда, бу жерде керектүү шаблондор менен дагы иштесек болот экен. Мисалы, локальный шаблону деген бул ушул Windows операциялык системасындагы Microsoft Office пакетинде орнотулган локалдык шаблондор болуп эсептелет. Башкача айтканда, бул шаблондорду биз колдоно алабыз. Ал эми из Microsoft Office Online деген бул интернеттен, ошо Microsoft Office сайтынан, официалдуу сайтынан керектүү дагы шаблондорду жүктөп алсак болот экен. Анын ичинде кайсылар бар? Деловые, образование, личные жана учебные. Биз азырынча локалдуу шаблондорду карап көрөлү. Мисалы, бул жерден учащийся деген маалыматтар базасын карап көрөлү. Учащийся дегенди басабыз дагы, мындан создать. Мынакей бир аз күтө турган болсок, ошол окуучулар боюнча маалыматтар базасынын шаблону келип чыгат экен бизге. Мынакей.
Эми берде даяр, бардыгы даяр мына фамилия, имя, адрес электронной почты, рабочий телефон жана башка көптөгөн маалыматтар көрүнүп атат. Ал эми эгерде муну басап турган болсок, номерди, катар номерди, бизге мынакей ошол түзүлгөн маалыматтар базасынын түзүлгөн формасы келип чыгат. Бул демек эң жөнөкөй шаблон болуп эсептелет экен. Бул жерден дагы толтуруп койсок болот, аты, фамилиясы, веб баракчасы бар болсо анын адреси, дареги, электрондук почтасынын дареги, организацияда иштеген болсо, эгерде бул сотрудник же болбосо кандайдыр бир организацияда иштеген болсо, анда анын ошол организациясы же мектебин берде окуучулар жөнүндө сөз болот, ошо мектебинин аты же номери, жумушчу телефон, мобилдик телефону, факс, жашаган жери жана башка. Жана бул жерге болсо сүрөтүн дагы коюп койсок болот экен. Номери, өзүнүн өздүк номери, классы, мынакей берде даяр класстар дагы берилген, канчанчы класска чейинки. Жана туулган жылы. Берге заметки деген жерге биз ошо окуучу жөнүндө дагы кошумча маалыматты киргизсек болот экен. Мынакей эми бул биз бир шаблон жөнүндө айтып кеттик. Эми жалпы интерфейси менен биз кийинки сабакта таанышабыз. Муну менен ушул сабагыбыз аягына чыкты. Кийинки сабактан көрүшкөнчө саламатта калгыла.